Амастары азыр мен сиздерге паперлик 3.0дан личный кабинетке кантип киребиз, э? Ошол жөнүндө. Мисалы үчүн, мурда өзүңүздөрдүн личный кабинетиңиздер болсо, бул жерде выйти деген жер бар. Ошондон чыгып коёсуздар. Кайра башынан жаңы кирип атканда зарегистрироваться эмес, войти дегенди басабыз. Эжелер, сиңдилер, зарегистрироваться дегенди басаңыздар, анда сиздер башка бирөөгө дагы каттап аласыздар. Ошон үчүн войти дегенди басабыз. Бул жерге номер покупателя. Мынакей, меники бар, даярлы, ошону жазам. Биринчи номер покупателя, сиздерге логин келген, логинди жазасыздар. Ключко болсо, сиздерге ключте 5 цифра келди, ошону жазасыздар. Андан кийин бул жерден войтини басабыз. Войти деп турат, э? Войтини басабыз. Мынакей. Фамилиясы, аты чыкты. Анан бул жерден личный кабинеттен эмнелерди көрсөк болот? Бул жерден өзүбүздүн заказыбызды көрсөк болот. Мои заказы. Мой бизнес деп канча бал жабылды? Ошону көрсөк болот. Личный объём 20 бал дейт. Анан кийин бул жерде точки доставканы өзгөртсөк болот. Каласаңыздар плюсту басасыздар. Плюсту басабыз бул жерден. Самовывозду басабыз. Анан продолжить кылабыз. Выбрать на карты кылбайсыздар. Негизинде картадан баары эле чыга бербейт. Выбрать из списка дегенди басабыз. Зачем Кыргызстан? Турале Кыргызстан. Сиздерге деле Кыргызстан, башка өлкө болсо башка өлкөнү басасыздар. Область. Мага Бишкек керек. Бишкекти тандайм. Район. Районун кереги жок экен. Дальше. Жөн эле Бишкекти тандайм. Дегенде. Мынакей оңой да ошо. Любой эмеден тапсаңыздар болот. Мынакей ушул жерден карайсыздар дагы, кимге кайсы пунктка жакын болсо ошону тандайсыздар. Жибек жолу мага жакын, выбрать кыламын. Да, мен уже выбрать кылып койтурмун. Уже кылып койтурмун. Меники бар экен. Мына. Точка доставканы мен тандап алдым. Эми бул жерден кантип заказ кетиребиз, сразу эле. Ушул жерден карайсыздар дагы. Если артикулдарын билсеңиздер, мынакей. Ошол поискти басабыз. Ушул жерге кандай продукция бар жазабыз. Анан бул жерден поисковикти басып коебуз. Көбүрөөк жазылып кеттиңер. Мынакей порошок дейт. Ушул жерден ушинтип тандасаңыздар болот. Кааласаңыздар товары деген жерде бар. Мынакей товары жерден деген жерден көрөм десеңиздер, мынакей. Личные продаж, акции, макияж, уход. Ар бирине кирип заказ берсеңиздер болот. Домго кирсеңиздер болот. Мынакей дом фаберлик, косметика для дома. Ар бирине кирип тандасаңыздар болот. Же болбосо могу жерден общий эле все продукты дегенди тандасаңыздар болот. Мынакей кандай продукциялар керек? Ошол жактан карап кайсынысын тандай турган болсоңуздар, сразу мына корзинканы басып коесуздар, болду. Неме корзинкага топтоло берет. Ушул жерде мисалы үчүн освежитель, мыло для кухни. Читип кете берсеңиздер болот, кааласаңыздар. Ар бир немеге кирип, мисалы үчүн модага кирсеңиздер, үйгө керектүү продукциялар турат. Анан ушул жерден эле каталог көрсөңүздөр болот. Мына каталоги деген жерден каталог көрөбүз, э? Каталог көрөбүз. Ушул жерден эле каталог деле. Кайра тааныштарыңызга жөнөтөм десеңиз, мына ушул галереяны басып коесуздар. Ошону бассаңыздар, поделиться болуп калат. Поделиться кылып жөнөтсөңүздөр болот. Мынакей отправка кыласыз. Кайсыл WhatsApp болсо, ошо WhatsApp менен жөнөтсөңүздөр болот. Telegram кыласаңыз, Одноклассникиге жөнөтсөңүз болот. Ушинтип эле заказды терип кетирсеңиздер болот. Анан бул жерден дагы
Moy bizneske girseňizder. Bu jerde moy biznes degenge girseňizder. Struktúraga registrasiýa kılsaňyzlar bolat. Mineki. Bu jerde prilojenie arkylyw zakaz getirüü kişi katta oňoy da. Familia imeasyn jazasyzlar, data rojdenia, pol jazylat. Mineki. Familia, imea, data rojdenia bu jerde basganda çygat. Pol jazılat, müşkoy je jenskiy, Kırgızstan. Anan o jerde obязательно telefon nomer. Telefon nomer, anan bul jerde bolsa oňoy ele özüňizdir. Misal üçin atyn jazyp durup, anan e-mail, mail, sabachka mail.ru dep koysoňuzlar, katta alat. Oňoy da, prilojenie arkylyw iştegen.